Кечээ Жумгал жана Кочко райондук суу чарба башкармалыктарынын механикалык парктары заводдогу майы кетелек жаңы 6 техника менен толукталды. Кубаттуу экскаватор оор жүк ташуучу Хова үлгүсүндөгү унаа менен биргеле бетон аралашмасын даярдоочу жабдуунун алынышы буга чейин кол менен жасалып келген жумуштарды алмаштырмакчы. Жергиликтүү ирригаторлор баардан мурда ушуга жетине алышпай сүйүнүштөрүнөн улам тебетейлерин көк коргутушуда. Назарыңыздарда Сандар сүйлөйт программасы, саламатсыздарбы? Мурда маалымдалгандай өткөн жылы Нарын облусундагы суга жана ирригация объектилерин оңдоого жана айрым жабдууларын жаңыртууго 128 миллион 100 миң сом бөлүнгөн. Жергиликтүү бийлик башындагылардын жана тиешелүү ишканалардын жетекчилеринин билдирүүлөрүндө бул сумма толугу менен өзгөртүлдү. Натыйжада суга сууларынын коромжуга учурашынын жолу бекем болду. Эми чегерилген ири каражатка эмне жумуштар жасалды? Ушуга сар эсеп салалы. Мына ушул таблицадан көрүнүп тургандай, өткөн жылы жасалган аракеттер купулга толоорлук, жалпы узундугу 29 чакырым 200 метрге барабар каналдар тазаланып, 9 чакырымынын жээктери бетондолгон. Ошондой эле 107 гидротехникалык курулма, 30 суу ченөөчү пост, 1 БСР жана 19 насостук станция толук капиталдык оңдоолордон өткөн. Ал эми булардан тышкары каралган 83 миллион 300 миң сомго аша рыкмасы менен каналдар тазаланууда жана казылууда. Алардын арасында Атбашы районундагы Шамбет, Нарын районунда Аксу жана Байменде каналдары бар. Кочко районунда 8 скважинанын курулуштары аяктоо алдында турат. Ошонтип ири суммадагы каржылык колдоолордун натыйжасында Нарын облусундагы ирригация жана сугат объектилеринин капиталдык оңдоп түзөөлөрдөн өткөрүү мүмкүнчүлүктөрү түзүлдү. Антиде акыркы кездерде таасын сезиле баштаган кургакчылык дыйкан фермерлердин сугат суусу менен камсыздоодо төмөндөгөн түйшүктөрдү жаратпай койбойт. Андыктан Теңир тоолук ирригаторлор ным топтоону үзгүлтүккө учуратпоонун камын көрүшүдө. Жумгал районундагы Чолок Таек БСР өткөн жылдын 80-жылдарында курулган. Анын сыйымдуулугу жалпы сан 135 миллион метр куб. Бирок ал пайдаланыла бергенден бери эч кандай тазалоо жумуштары жүргөндөн бүгүнкүндө бул жердеги суунун жоготуусу дээрлик 30%га жакын. Мунун эсепетинен Кызыл Жылдыз айылындагы 389 гектар аянттын 89 гектарында нымдуулук өөп чап. Андыктан өткөн жылы Жумгал райондо суу чарба башкармалыгына чегерилген 22 миллион сомдун бир бөлүгү ушул объектни өз деңгээлине жеткирүүгө сарпталууда. Эгер азыркы иш ыргагы ушунстан жазбаса ал 15-20 күндө жаз жашына даяр болмокчу. Албетте мындай жагдай жергиликтүүлөрдүн ыраазычылыгын жаратары түшүнүктүү. Эң жакшы иш чара болот. Суубуз аябай жетишсиз болуп аткан, могу күн ысыкта жаан чачым болбосо эле Чолоктор көрөндө суу тартыш болот да аябай. Бияктагы мындай кум айрак жер да суу болбосо болбойт. Лотокторубуздагы паштем булар буга деле 40 жыл болду да. Ар кайсы жеринен тешиктер чыгып атат да, анан өзүбүздүн күчүбүз менен кээде оңдойбуз. Ал эми курулушу жаңыдан гана башталган, бийиктиги 32, туурасы 200 метр, узундугу 1 чакырым түгөлсүз суу сактагычы Жумгал районунун чыгышындагы 3000 гектар аянтты ным менен камсыздана чыгарып, кошумча 1200 гектар жердин тыңынын бузулушун шарттамакчы. Бүгүнкү ал жакка узундугу 7,5 чакырым жол салынып, 8 чакырым аралыкка электр чубалгалары тартылды. Калк кызматына келерки жылы коюла турган бул объекттин сыйымдуулугу 3 миллион 200 миң метр куб. Чапсын чаап, алтысын алып, өрттөсүн өрттөп ишти баштадык. Ирригация тармагынын тажрыйбалуу адиси Эмилбек Кулмановдун пикиринде түгөлсүз суу сактагычын курууда андан кеткен каналга өзгөчө маани берилиши зарыл. Бетон өтө сапаттуу коюлуп, лотоктордун эч кындыксыз жаткырылышы башкы шарт. Учурда ал жетилген топ өткөн кылымдын 30-чу жылдарында казылган күчүк каналын ирээтке келтирүү менен алек. Мында сугат сезонуна чейин тазалоо менен бирге эле кешкаларды жаткыруу иштери аткарылмакчы. Ушундай аракеттердин аркасында 218 гектар жерди тейлеген каналда суунун текке кетүүсү алда канча азаяры күтүлөт. Быйыл эрте баштадык. Эрте баштасак өзүбүзгө да жакшы болот. Эртерээк суу салып алабыз. Могу чырпыктарды чаап койгонубуз. Жазында кичине бөлөк жумуштарыбызга жетишкенибизге жакшы болот өзүбүзгө. Тоңдо да жакшыча болот экен. 2-3 жылдан бери ушинтип эрте баштап атабыз кышында эле.
Jaskamın joğurduday kış-kısın görüşkön jumgaldık su çarba atıları ötkön jılı mamlekettin karalgan 22 milyon 652.900 somdu natçalı upaylanmen karamaktarındağı irrigasyalık tüyündördün ayrım jabduların doluğumunan janır çıkan. Andıktan jakındap kalan önüklükte bir gezegdey göy-göylördün jaral başına işenim çoğun. Ötkön jılı 26 kilometre kanaldı mekanikal tazalodon ötkördük. 12 kilometre kanalda ondodon jürgüstük. Ошондой эле 1 километр 200'dü бетондо иштерин жүргүздүк. Быйылка мамлекеттик республикалык бюджеттен 22 миллион тегереги деп пландап атабыз. Ага ушу 12 километр каналды механикалык тазалоодон өткөрөбүз. 4 километрди ремонттон өткөрөбүз. Ошондой эле 2 километр каналды монолит бетонго кылууга пландап жатабыз да. Негизи быйылда Теңиртоо жергесиндеги ирригация жана суугат объектлерин жакшыртууга баш аягы 1 миллиард сомдон ашыгыраак каражаттын бөлүнөрү болжолдонулган. Бирок мындай көрүнүш маанайды көкөлөткөнүнөн суу чарба башкармалыктарынын механикалык парктардын жардылыгы бир аз кабатырлантат. Эгер Кыргыз Республикасынын 2017-2026 жылдардагы туруктуу өнүгүү стратегиясында Жумгал районунда Түгөлсуу БСРнин жана ага канаатташ Кочкор аймагында Шамшы БДРнин курулуштары белгиленгендигин көңүлгө түйсөк, маанайды чөктүрүүгө эч негиз жоктой. Аталган эки объектте тең иш шыдыр башталып, биринчисинде узундугу 7 чакырым жол салынгандан тышкары 9 чакырым аралыкка электр чубалгылары тартылды. Ошондой эле магистралдык каналдын 3 чакырымында жер жумуштары аяктоо менен жээктери толук ток төшөгө даяр. Бул продукциянын 220 данасы Чаек айылындагы темир бетон заводунан чыгарылып, тиешелүү тилкеге жеткирилген. Алгачкы этабында ушундай иштер жумуштар жасалган Түгөлсуу БСРнин пайдаланууга берилиши менен 3208 гектар аянтты суугат суусу менен камсыздоо жумуштарына кошумча жаңы 1500 гектар жер өздөштүрүлмөкчү. Жергиликтүү дыйкандардын жеңилин жерден орун колдонулган бул объекттин жалпы сыйымдуулугу 3,2 миллион метр куб экендигин эсиңиздерге салалы. Ушундай эле купулга толоорлук аракеттер Шамшы БДРинде да өкүм сүргөн. Мында бүгүнкүгө алдына төшөлүүчү 331,2 метр квадрат геомембрана алынып келинди жана суу соруучу мунаранын 160 метри бетондолду. Аны калк кызматынын коюлушунун аркасында 1086 гектар жерди сугарууда бир кездегидей тартыштыктар орун албайт жана 1,5 миң гектар жерди иштетүүгө мыкты мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Ирригация системасын түп тамырынан бери жакшыртуу долбоорунун алкагында ийги иштердин натыйжасында Теңиртоо жергесинде пайдаланылбай калган аянттар азаюуда. Маселен 2022 жылы 8839 гектарына эч нерсе эгилбей калса, былтыр анын 575 гектарына ар кандай айыл чарба өсүмдүктөрү пайдаланылып, азыр көптүр түшүм алынган. Жакындап калган жаз айларында Нарын облусунун дыйкан фермерлери өздөрүнө анча мүнөздүү эмес жүгөрүнү эгип көрүүнү көздөшүдө. Агротехникалык эрежелер тастыктап тургандай, чыктуу тойтта миңдин биринен саналганы аны кеминде 3 эле жолу сугарууга туура келет. Ошого жараша түшүмдүүлүгү баарысы көнүп калган чөптөн 5 эсеге көптүк кылат жана андан даярдалган силос, синаш малдын бардык түрүнө жагымдуу болгондуктан кышы бою эт түйлүгүнөн түшүшпөйт. Демек суугат жана ирригация түйүндөрүнүн жакшыртуу улантыла берери бышык кайтмакчы, быйыл төрт түлүктүн мекени Теңиртоо жергесиндеги суу чарба башкармалыктарынын керектөөлөрүнө 1 миллиард сомдон ашык каражат каралууда. Ушуну маалымдоо менен сандар сүйлөт көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.